Кутмандуу кечиңиздер мен ардактуу телекөрүүчүлөр, назарыңыздарда күндү жыйынтыктоочу маалыматтар топтому, алгач жаңылыктардын кыскача түрмөгү. Москвага бала бакканы барып, кордук көргөн секелек кыз Кыргызстанга үйүнө алып келинет. Түрдүү кылмыштарга шектелип, соттон жашырынып, Россияда жүргөн 24 кыргызстандык кармалды. Шашылыш билдирүү, тоолуу аймактарга кар түшүп үшүк жүрөт. Эми ушул жана башка маалыматтардан кененирээк кабардар кылып, студияда мен Азамат Байетов кызмат кылам. Баткендеги 8 адамдын өмүрүн алган жол кырсыгы Кадамжай районунда катталган окуя боюнча кылмыш иши козголду. Бул тууралуу облустук милициядан билдиришти. Анда өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айдоочусу Хова үлгүсүндөгү оор жүк ташуучу унаанын ролуна ээ боло албай калгандыгы айтылууда. Кененирээк кийинки тасмада сөз болот. Үрөй учурган жол кырсыгы Кадамжай районунун Чечме көзөмөл өткөрүү пунктунда орун алган. Селдин кесепеттерин жоюуга тийиштүү техникаларды алып, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин айдоочусу Хова өлкөсүндөгү оор жүк ташуучуна Оштон Баткенге бара жаткан деп билдирет. Белгисиз себептерден улам унаанын тормоз системасы иштебей, ылдамдыгы төмөндөбөй айдоочу башкарууну жоготуп койгон. Жерине 40 куткаруучу тартылып, Өзбекстандын өзгөчө кырдаалдар министрлиги менен биргеликте иш жүргүзүлгөн. Бизден бир манипулятор келди. Тралдап келдик. Эми ошо бир-бирден мага талкаланган машиналарды чыгарып атабыз. Эми көргөн пограничтердин айтымы боюнча келген трал кыйкырган боюнча келиптир, колдорун шилтеп, өздөрү да кыйкырып, элдерди качкыла деп. Туруп алып, тормозду басып, ролду аяка бияка жулкуласа дагы ошо боюнча машина жүктөлгөн погрузчик менен күбө менен бери келип 16 машинаны талкалап кетип атат. Анын эле жанында 9 адам жарадар, 8 адам көз жумду. Жыйынтыгында өткөрүү пунктунун тосмолору бузулган. Кырсыктан бир нече унаалар жабыркап, 8 киши каза болгон. Алардын бирөөсү Өзбекстандын жараны. Ал эми 11 киши денесинен аргандай жараат алып, жергиликтүү ооруканага кайрылышкан. Алардын бирөөсү Өзбекстандык. Ошол убакта ушул Айдаркен ооруканасына 7 адам кайрылган. Алардын 5-өсү азыркы күндө ошол жерде дарыгерлердин көзөмөлүндө дарыланып жатат. Андан 3 адам ошол барып кайрылып, жаракаттары жеңил болгондон кайрылып ошол жерден кетишкен. Жол кырсыгы боюнча кылмыш иши козголгонун Баткен облустук ички иштер башкармалыгынан билдиришти. Буга байланыштуу тийиштүү экспертизалар да дайындалган. Кадамжай районунун Чечме айылындагы катталган жол кырсыгы Кыргыз Республикасынын кылмыш жаза кодексинин 312-беренесинин 3-бөлүгү. Тактап айтканда, этиятсыздыктан өзгөчө оор залал келтирген автомототранспорт каражаттарынын кыймылынын жана аларды эксплуатациялоонун коопсуздук эрежелерин бузуу менен катталып, азыркы күндө тергөө иштери уланууда. Ал эми жараат алгандарга соттук медициналык, жабыркаган унааларга соттук автотехникалык экспертизалар дайындалып, келтирилген материалдык зыяндардын өлчөмү аныкталып такталууда. Азыркы күндө тергөө иштери жүрүп атат. Маалыматка ылайык, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Хова өлкөсүндөгү оор жүк ташуучу унаанын ичиндеги куткаруучулар катуу жааган жаандан жабыркаган Кадамжай районунун Бөжөй айылына сел каналдарын жана габион торчолорун орнотууга бара жаткан. Каза болгон 8 адамдын 2-өө өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары. Каза болгондор кече жерге берилген. Москвага бала бакканы барып, сабалды эделген секелек Бишкекке 2-июнда келет. Бул тууралуу Москвадагы Өзгөн коомунун төрагасы Алтынбек Маматсанов билдирди. Ал социалдык тармактарга видео кайрылуу жасап, өзүнүн алысыраак тууганынын балдарын багып жүргөндө сабалган 11 жашар кыз учурда анын үйүндө. Балдары менен чогуу экенин, үй бүлөсү менен Кыргызстанга 2-июнда барганда өздөрү менен кошо ала бараарын айткан. Ур-токмокко кабылган кыз тууралуу Москвадагы айрым мигранттар жана Кыргызстандагы балдардын укугун коргоо лигасынын жетекчиси Назгүлө Турдубекова айтып чыккан. Ошондой эле социалдык тармактарга видеолор жарыяланган. Анда секелек кыздын башы таңылып турганы тартылган. Аны Москвага алысыраак тууганы алып келгенин, ата-энеси Кыргызстанда, өзгөндө калганын айтып берген.
Телефонго тартылган видеолордон өзүн элчиликтен келдим деп тааныштырган адам башка кишилер менен бирге ал секелек кыз жашап жаткан үйгө келгенин, кызды алып кетүүгө аракет кылып жатканын жана атасы менен телефондон сүйлөшкөнүн көрүүгө болот. Укук коргоочулардын билдиришинче, Орусияда жүргөн айрым кыргызстандыктар көп учурда алсыраак туугандарынын өспүрүм секелек кыздарын алып кетип, бала бактырган учурлар кадыр эсе көрүнүшкө айланган. Аталган өлкөдө иштеп жашап жүргөн кыргызстандыктардын расмий саны 1 миллиондон ашат. Түрдүү кылмыштарга шектелип, тергөөдө жана соттон жашырынып Россияда жүргөн 24 кыргызстандык кармалды. Бул туурасында Ички иштер министрлигинин маалымат кызматы билдирди. Колго түшкөндөрдүн кээ бири кредит жана алимент төлөбөгөндүгү үчүн изделип жаткан. Кармалгандар бейбаштык, тоноо, уурдуу, алдамчылык, кызмат абалынан кыянаттык менен пайдалануу, жаза өтүүчү жайлардан качуу, дезертирлик, жол кырсыктарына кириптер болгондугу, кредит, алимент төлөбөгөндүгү үчүн изделип жаткан. Алардын жайгашкан жери Кыргызстандын укук коргоо органдары тарабынан Россиянын Москва жана башка шаарларынан аныкталган деп айтылат маалыматта. Кармоо иш-чаралары Россиянын укук коргоо органдары Кыргызстан ички иштер министрлигинин Россиядагы өкүлчүлүгү менен биргеликте жүргүзүлгөн. Баткендин Сүлүктүү шаардык ички иштер башкармалыгынын каржы бөлүмүнүн башчысы өзүнө мыйзамсыз түрдө 2,5 миллион сом өлчөмүндө көбөйтүлгөн айлык акы кошуп алып жүргөнү аныкталды. Бул тууралуу башкы прокуратуранын басма сөз кызматы билдирди. Сүлүктүү шаардык милициясынын каржы бөлүмүнүн башчысы 2019-2021 жылдар аралыгында өзүнө тийиштүү айлык акысынан сырткары 2 миллион 482 586 сомду кымырып алган. Милициянын башка кызматкерлерине 138 077 сом которуп жүргөн. Мындан сырткары жалданма жана жарандык персоналдарга жалпы 520 393 сом мыйзамсыз төлөнүп берилген. Мамлекетке келтирилген зыяндын жалпы суммасы 3 миллион 141 000 сомду түзгөн. Бул фактылар боюнча Баткен облустук прокуратурасы тарабынан кылмыш жаза кодексинин 337 беренеси менен кылмыш иши козголуп, тергөө амалдары жүргүзүлүүдө. Блогер Батмакан Жолболдиеванын иши боюнча Баткен райондук ички иштер бөлүмүнүн 11 кызматкерине сөгүш жана 5 кызматкерине катуу сөгүш берилди. Райондук милициянын башчысынын орун басарына кызматтан төмөндөтүү менен бошотуу тартиптик чарасы көрүлдү. Бул тууралуу Акыйкатчы институту кабарлады. Журналист Арзугүл Галымбетованын өлүмү боюнча шектүү катары кармалган блогер Батма Жолболдиева менен Акыйкатчынын Баткен облусундагы өкүлү 28 мартта жолуккан. Экинчи рет 5 апрелде жолукканда арыз дооматы жок экенин билдирген. 13 апрелде Жолболдиева Баткен облустук сотунун чечими менен Жалал-Абадтагы номер 53 ТИЗОго которулган. Акыйкатчынын Жалал-Абад облусу боюнча өкүлү эртеси 14 апрелде ага жолукканы барганда Жолболдиева Баткен ички иштер башкармалыгынын кызматкерлери тарабынан орой мамилеге, моралдык басымга чыдабай, колунун кан тамырын кескени белгилүү болгон. Ал убактылуу кармоочу жайынын жетекчисинин жана кызматкерлеринин иш аракеттеринде коркутуулар болгонун жазган. Акыйкатчы Атыр Абдрахматова Баткен облустук милициясынын убактылуу жайынын кызматкерлерине карата жоопкерчилик чара көрүүнү талап кылып, башкы прокуратурага расмий кат жөнөткөн. Жаңылыктар менен тааныштырууну улантабыз. Эске салсак, сиз берүүнү түз эфир аркылуу көрүп жатасыз. Жаз айы келгенден бери аба ырайынын туруксуздугунан өлкөнүн түштүк аймактарындагы райондордо сел ташкыны тынымсыз жүрүп, миллион сомдон ашуун чыгымга кептеди. Кечээ нөшөрлүү жаап жаткан жамгырдын кесепетинен Жалал-Абадтын Аксы районундагы айылдарды сел каптап, өзгөчө кырдаал киргизилди. Өлкө аймактарындагы тоолуу райондордо 5 сантиметрге чейин кар жаады. Ал эми Кыргыз гидромет алдыдагы июнь айы туруктуу болоорун билдирүүдө. Кененирээк кабарчыбыздын тасмасында.
Аба ырайынын кескин өзгөргөндүгүнө байланыштуу кечээ өлкөнүн тоолуу райондорунда кар жаады. Айтса Калай районунун Сарыташ, Талдык Суу жана Сарымогол айылдарында жааган кардын калыңы 5 сантиметрден ашкан. Нарымдын Ат Башы жана Чүй облусунун төө ашу аймактарында да кар жаап калкка ыңгайсыздыктарды жаратты. Өзгөчө эл аралык маанидеги ашуулардагы кар жол тыгынын түзүп айдоочуларды түйүшкө салган. Тоолуу аймактардагы фермерлер жааган кар күндүн экинчи жарымына чейин эригенин, бирок мал кармоону кыйындатканын билдиришти. Ош областына караштуу Калай районунун Сарымогол айылынын жайлоолорунун биринде ушунча бүгүнкү түнү менен где-то 10 сантиметрден ашуу кар жаады. Талдык перевал. Кар жаап жолдор ээриди. Туман каптап турат. Бул жагы. Туруксуз аба ырайынан табигый кырсыктардын кооптуулугу күч алууда. Нөшөрлөгөн жамгырдан улам Аксы районуна өзгөчө кырдаал режими киргизилди. Кырсыктын кесепетинен райондун Кашка Суу, Кара Суу, Авлетим, Ак Суу жана Кызыл Туу айыл өкмөттөрүндөгү 4370 метр ички жолду, 6 ички чарбалык көпүрөнү сел алган. Андан сырткары 29 турак үйдүн там аркаларын суу каптап, 1 социалдык объект менен 6 турак үйдүн ичинен суу кирген. Ал эми Ош облус аймагында сел жүргөн эмес, бирок жаз айы келгенден бери 64 аймакты сел ташкыны каптаган. Учурда тазалоо иштери тынымсыз жүрүүдө. Калай районунда Сарыташ, Сарымогол жана Талдык Суу айыл өкмөттөрүндө 2 сантиметрден 5 сантиметрге чейин кар жаап өттү. Ал эми Каракулжа району болуп айтсак, Алайкы айыл өкмөтүндө Көк Арт айылдарында ошо бир аз кар жаап өттү. Бул бийик тоолуу аймактарда. Ал эми мал жандыктардын кыйроосу катталган жок баары жакшы. Ал эми жамгыр жаап орчундуу сел кеткен участоктор кечеги түндөсүндө катталган жок. Буга чейин алдын алуу иш чараларын биз атайын 64 объект караганбыз облус аймагында. Алдын алуу иш чараларын жүргүзүү үчүн бүгүнкү күндө 25-26 объект толук бүткөрүлдү. Ал эми калган объектлерде иш жүргүзүлүп жатат. Өзүңүздөр билесиздер, орчундуу сел кеткен жерлерге керектүү техникаларды, айыл өкмөтүнүн техникаларын, өзгөчө кырдаалдар министрлигинин техникаларын алып, керектүү сел кеткен жерлерге тартып бүгүнкү күндө иш чаралар жүргүзүлүп жатат. Кыргыз гидромет Туруксуз аба районундагы жаан-чачын өткөн жылга салыштырмалуу тоолуу райондордо 4 мм чейин көп болгонун билдирди. Өлкө аймагында Туруксуз аба ырайы күтүлүп, мезгил менен жаан жаап күн күркүрөшү, бийик тоолуу райондордо кар жаашы мүмкүндүгүн дагы эскертет. Бирок ушук жүрбөйт. Жакынкы күндөрү күн ачылып, июнь айында туруктуу аба ырайы болушун белгиледи. Шашылыш билдирүү таркатканбыз. Ал эми Кудай буйрса эртеңден баштап уже 25, 26, 27-сине чейин күн ачылат. Жаан-чачын күтүлбөйт. Абанын орточо температуралары 13-15 градустан 26-28 градуска чейин болот 3 күндүн ичинде. Нормасынан деле ашкан жок, просто тоолуу этектүү райондорунда гана ушу жаан-чачындын нормасы кичине көбүрөөк болот. Июнь айына алганыбызда деле тоо этектеринде жана тоолуу райондордо ушу жаан-чачындын көбүрөөк жаашы күтүлүүдө да. Өзгөчө кырдаалдарга мониторинг жүргүзүү департаментинин маалыматы боюнча бүгүнкү күндө өлкө аймагындагы 3103 дарыялардын жээктеринде сел жүрүүчү сайларда 2503 кооптуу тилкелер катталган. Жыл башынан бери 45 аймакта көлөмдүү сел түшкөн. Сел суулары агучу каналдар тазаланбай, табигый кырсыктын кесепеттерин жоюуда жергиликтүү тургундардын кайдыгер мамилеси дагы терс таасирин тийгизип келүүдө. Айрым аймактарда каражаттын тартыштыгынан улам тосмо курулбай келет. Абдумалик Базарбаев, Элман Акбаев, Ош ТВ. Ош шаарында үзгүлтүксүз таза суу долбоорун ишке ашыруу үчүн кеминде 1 жыл талап кылынат. 2 күндөн бери шаарга таза суу берилбей, буга чейинки долбоорлорго акча бөлүнсө да, ишке ашпай жаткандыгы ар түрдүү бүдөмөгөйлөрдү жаратты. Жергиликтүү бийлик негизги көйгөйдү чечүү үчүн мембрандуу суу тазалоочу аппарат алып келүүнү пландап жатат. Кененирээк кийинки тасмада. Ош шаарында таза суу көйгөйү шаар болуп түптөлгөндөн тартып чечилбей келет. Жаз айларында жааган жаандан улам шаарда таза суу берүү токтотулуп, жарандарды түйшүккө салат. Өткөн дем алыш күндөрү 2 күнгө таза суу берүү токтотулуп, жашоочулардын нааразычылыгын андан бери күчөттү. Шаар бийлиги бул маселени тез арада чечүү жолдорун издеп жаткандыгын билдирди. 10 миллион сомдук сууну фильтрлөөчү аппарат жакында текшерүүдөн өткөрүлөт. Ал эми таза суу менен үзгүлтүксүз камсыздоо долбоору 1 жылда ишке ашары айтылды. Биз ушул талапты коюп атабыз. Азия өнүктүрүү банкына июлдан кечиктирбей тендерге чыгарабыз депчи.
тендерге чыгарсак июнда эми баягы тендердин өзүнүн бир жолдору бар, 1-2 ай ошол тендер өтөт. Андан кийин бир сентябрларда биз ошол үмүтүбүз бар, сентябрдан баштап жумуш иштери башталат депчи. Ошол сентябрда жумуш иштери башталса, как раз ушу кыш убакта ошол сооруженияны кыш убакта салыш керек да, суу аз убакта. Анан эми бул проект болжол менен где-то бир жылда салынат. 1 жылда бул салынып бүтөт аягына чейин. Ош шаарын үзгүлтүксүз таза суу менен камсыз кылуу үчүн быйыл 3-чү долбоор даярдалып, Азия өнүктүрүү банкынан $3 миллион грант бөлүнгөн. Күз айларына жакын тендер жарыяланары айтылды. Ал эми буга чейин 2007 жана 2008 жылдары шаардык казынадан 23 миллион сом бөлүнүп, биринчи долбоор ишке ашпай калган. Андан кийин Азия өнүктүрүү банкы 2010 жылы 11 миллион 800 миң акш долларга инфильтрационный галерея системасында суу тосмосун курган. Таш жасада суу токтобойт деген долбоор 25% гана жарамдуу болуп калган. Шаар суу канал долбоорлорду курууда каршылыгын билдирип, сунушу эске алынбай калганын айтты. Бул эки проектке чейин биз заказчикте болгон эмеспиз. Тендерде өткөргөн эмес, акча да бөлүп бизге берилген эмес. Мен эми элге түшүндүрүп айтып коеюн. Биринчи проектте бизге окшогон мисалы водоканал, управление капитальный строительство, образование бар эмес. Капитальный строительство акча бөлүнгөн. Алар тендер өткөргөн, куруу башталган, бирок 20 миллиондон ашыгыраак акча бүткөндөн ал иштебей калган. Биз естественно бизге да өткөрүп бергенбиз, биз деле кабыл алган эмес. Бирок ошондо айтканбыз, бул жерде иштеген ошол ушундай проект деп катты да берген. Таза суу түйшүгүн тарткан шаардыктар социалдык тармактар аркылуу негизги көйгөй чечилбей, буга чейинки долбоорлорго бөлүнгөн миллиондогон акчалар кайда кеткендигин айтып, ошол мезгилдеги жетекчилерди жоопкерчиликке тартуу керектигин билдиришти. Шаардык активисттер бөлүнгөн гранттар максаттуу пайдаланылбай, бул көрүнүш кайталанып жаткандыгын айтат. Эми суу баягы өмүрдүн булагы демектей, кече 2 күндө уже элге эмне керек экенин, анан жергиликтүү бийлик эмнени чечиш керек экенин көрсөтүп койду да. Бирок тилекке каршы буга чейинки жетекчилик, буга чейинки бийлик, жанагы башка жогоркудагы бийликте отургандар дагы ушу Оштун шаарынын сууга болгон маселесин чечип койсо болмок да. Бирок тилекке каршы жанагы коррупциялык системалардын түзүлүп калганы, тендербайлардын ишинин алып барылгандыгы, тендер деген бир бале келгенде бизгечи. Бунун айынан ушинтип мына Ош шаарынын ичүү суусуна болгон көйгөй чечилбей келет. Шаарлар боюнча Азербайжандын Баку жана Ош шаары дарыядан суу ичет. Ош шаарында 300 миңден ашуун суу колдонуучу расмий катталган. Бирок шаарда бейрасмий маалыматтар боюнча 700 миңге жакын тургун бар. Кала тургундарына таза суу Акбура дарыясынан ачык суу сактагыч чыкмасы менен берилет. Шаар калкынын 45%-на Акбура дарыясынан суу жеткирилет. Буга чейинки миллиондогон акча сарпталган долбоорлорго кылмыш иши козголгондугун жергиликтүү бийлик өкүлдөрү билдирди. Исхак Туратбеков, Кайвыл Авазбек уулу, Ош ТВ. Араван районунун Алянар файл өкмөтүнүн мурдагы башчысы Жалалиддин Нурбаевдин тарапташтары район борборунда тынчтык митингин өткөрүштү. Акциянын катышуучулары депутат Нурбаевдин бул мезгилге чейинки жасаган иштерин белгилешип, каралоо болуп жатканын айтып чыгышты. Ал эми облус башчысынын орун басары эл өкүлүнүн мыйзамсыз иш аракеттери көп экенин билдирип, документ укук коргоо органдарына жиберилгенин тастыктады. Данияр Жанокулов депутатты колдогон акция атайын уюштурулуп, чагым болуп жатканын билдирди. Кененирээк кабарчыбыз кызыгып көрдү. Араван районунун борборунда жайгашкан Жеңиш эс алуу паркына чогулган бул жарандар парламенттин депутаты Жалалиддин Нурбаевдин тарапташтары. Тынчтык митингине келгендер Нурбаевдин айыл өкмөт болуп турган мезгилдеги жасаган иштерин айтып, облус башчысынын орун басарынын соңку рейтин айыпташты. Анда афган тектүү ишкерге берилген жер иштетилбей жатканын айтышып, укук коргоо органдары текшерүүдө мыйзамдуу деп аныкталганын билдиришти. Ошону менен бирге депутаттын аракеттерин дайым колдоого ала тургандыктарын кошумчалашты. Мына Жалал Хажы мына Араванга кандай иштерди жасады. Алянар айыл өкмөтү убагында канчалык деңгээлде азыр Кыргызстанда эң алдыңкы айыл өкмөттөр болуп калды. Алдыңкы айыл арасынан кошту. Бул бала туулгандан бери бирөөгө жамандык кылган эмес, бирөөнүн акын жеген эмес. Колунан келсе жалаң гана бирөөлөргө жардам берип, сооктуу иштерди жасап жүргөн адам. Муну бул Жалал тууралуу айта бере турганыбызда сөз өтө эле көп.
Тынчтык акциясына чогулган 100дөн ашуун жаран өз ыктыярлары менен райондун башка аймактарынан дагы келишкенин билдиришти. Алар облус башчысынын орун басары депутатты негизсиз кароолоону токтотуп, бир пикирге келүүнү сунушташты. Акцияда депутаттын аты жазылган плакаттарды көтөрүшүп, Нурбаев айыл өкмөт болуп турганда айылдагы көп көйгөйлөр чечилип келгенин кошумчалашты. Ал эми бул аймактагы тынчтык акциясы жергиликтүү бийликтин уруксаты менен мыйзамдуу өткөндүгү белгиленди. Араван эли Жалалдын кандай гана иш кылганын билет. Ал бирде алдан аркы эмес. Ушул күнгө чейин бир жакшы жашап келгенбиз. Башка болгон ошол баягы ушундай нерселерди чыгарган балдарга да бир чара колдонуш керек, укуктук баа бериш керек. Ошолор дагы сүйлөгөн сөзүндө бирөөнүн укугун тебелеп, бирөөнүн абруйуна шек келтирип атат, туурабы? Ошолор да жооп бериш керек да. Анан мен кылып койсом боло берет экен деп жүрө берсе, анан жетекчилер буну карап тура берсе. Бул баланы келечекке дагы шайлоого чейинки нерселерди таап, болбогон нерселерди таап, мыйзамсыз нерселерди таап, bunun абруйун түшүрөйүн деп атабы. Президенттин Ош облусундагы өкүлүнүн орун басары Данияр Жаныкулов рейд элдин кайрылуусунун негизинде өткөрүлүп келгендигин айтты. Ал эми Нурбаев өзүнүн мыйзамсыз аракеттерин моюнга алуунун ордуна коомдук саясий абалды бузуп провокациялык иштерге барып жатканын билдирди. Рейд учурунда одоно мыйзам бузуулар ачыкталып, жеке тарапка мыйзамсыз өтүп кеткен гектарлаган жерлер бар экенин билдирди. Мындан ары дагы күтүүсүз текшерүү Айланаров айыл өкмөтүндө жүрө тургандыгын, буга чейинки Афган тектүү дарексиз ишкерге берилген 300 гектар жер боюнча иш борбордук укук коргоо органдарынын текшерүүсүндө экендигине токтолду. Анан бул ар ким эле өзүнүн кызыкчылыгы жөнүндө бир митингдерди өткөрүп, туугандарын жыйнап, башка кыла берсе, бул коомчулукка сөз жок өзүнүн терс таасирин тийгизет. Мына театрларыбыз бош турат деп атабыз, концерттик залдарыбыз бош турат деп атабыз, ар түрдүү спорттук маданий иш-чаралар менен биз элди көчөдөгү митингден ошол маданий жайларга киргизишибиз керек, элди ошол маданий жайларга тартышыбыз керек. Себеби тартышып, түртүшүп, бири-бирине баягы митинг кылып, ар кимдин жеке кызыкчылыгын коргоп отуруп, мына бүгүнкү абалга коом келип отурат да. Бүгүн мындан ары эми иш кылып, аракет кылып, бир элдин жашоосун оңогонго иштешибиз керек ошонун үстүндө. Биз түздөн түз ошонун үстүндө иштеп атабыз. Облус башчысынын орун басарынын соңку рейти парламентте дагы көтөрүлгөн. Андан соң эл өкүлдөрү катышкан жыйында Данияр Жаныкулов сөз сүйлөп бүткөн соң депутаттарды эл укпай жыйынды таштап чыгып кеткен. Бул жагдайдан улам Нурбаевдин тарапташтары тынчтык митингин өткөрүүнү туура көрүшкөн. Абдумалик Базарбаев, Элимон Акбаев, Ош ТВ. Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов менен телефон аркылуу сүйлөштү. Алар гуманитардык, соода экономикалык тармактарда эки тараптуу кызматташуу маселелерин талкуулашты. Мындан тышкары өлкөлөр ортосундагы соода экономикалык кызматташтыкты өнүктүрүү жана товар жүгүртүүнү жогорулатуу максатында жогорку деңгээлде жетишилген макулдашууларды ишке ашырууга даяр экендиктерин белгилешти. Кыргызстандын тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаев АКШнын мамлекеттик катчысынын борбордук жана Түштүк Азия боюнча жардамчысы Дональд Луну кабыл алды. Белгилей кетсек, Лу Кыргызстанда борбордук Азия өлкөлөрүнө болгон турнесинин алкагында келди. Жолугушуунун жүрүшүндө тараптар Кыргыз-Америка мамилелеринин актуалдуу маселелерин, ошондой эле аймактык жана глобалдык күн тартибин талкуулашты. Кыргызстандын социалдык экономикалык өнүгүүсүнө оң таасирин тийгизген практикалык кызматташтыкты өнүктүрүүнүн маанилүүлүгү өзгөчө белгиленди. Ушуга байланыштуу инвестициялык кызматташтыкты арттыруу мүмкүнчүлүктөрү да каралды. Эл аралык санкциялардын Кыргызстандын экономикасына тийгизген терс таасирин азайтуу, ошондой эле чек ара коопсуздугун бекемдөөгө көмөк көрсөтүүнү активдештирүү маселелери өзүнчө каралды. С5+1 платформасынын алкагында мамлекеттердин өз ара аракеттенүүсүнүн маанилүүлүгү белгиленди. Сүйлөшүүнүн соңунда тараптар эки тараптуу кызматташтыктын кеңири спектри боюнча конструктивдүү диалогду улантууга өз ара ниеттерин ырасташты. Ош шаарында алыш белбоо күрөшү боюнча Азия чемпионаты аягына чыкты. Жыйынтык боюнча Кыргызстан 7 алтын медалга ээ болуп, алдыга озуп чыкты. Мелдешке 11 мамлекеттен 300гө жакын спортчу катышты. Алардын арасында Монголия, Казакстан, Индия, Түркменстан, Иран, Япония жана Өзбекстандан келген балбандар бар. Оштогу масштабтуу деңгээлде өткөн спорттук иш-чарадан кабарчыбыз толугураак маалымат берет.
Элза Абдыкадырова алыш күрөш менен 7 жылдан бери машыгып Кыргызстандан желегин дүйнө элине таанытып келет. Бүгүн Ош шаарындагы Азия чемпионатта ирандык атаандашын утуп алды. Мындан улам Элзанын куржуну дагы бир алтын медаль менен толукталды. Кече уттум, Кудайдын буйругу менен. Биринчисин өзбечка менен чыктым, андан мурда утулуп калгам. Аябай даярдандым, ошол мурда эле билгем ошо өзбечка келерин. Анан биринчи чыкканда эле ошо күчтүү кыз менен чыктым, аны уттум биринчиде. Андан кийин казак кыз менен чыктым, казашка кыз менен. Андан кийин түркменка, анан финалда Иран менен чыгып утуп. Бул мелдешке 11 мамлекеттен 300гө жакын спортчу катышкан. Алардын катарында Өзбекстандын да алыш күрөш боюнча командасы күч сынашып, рейтинг боюнча 2-нчи орунду алды. Кошуна өлкөдө да алыш күрөшү кеңири жайылтылган. Весим боюнча 1-номерден, Өзбекстан боюнча 1-номер спортчулар келип. Мелдеш аябай жогорку деңгээлде өтүп жатат. Кыргыз эли дайымкыдай меймандос жакшы тосуп алышты. Азыр атаандашымы жеңип чыктым, буйруса чемпион болом деген ниетим бар. Бардык катышуучуларга ийгилик каалайм. Mag'lubiyatga uchratib yengib chiqdim. Bundan keyin musobaqalarda, shu musobaqada чемпион bo'lish niyatimiz bor. Спортчулар 20дан ашык салма категориясында күч сынашты. Эркектер жана кыз келиндер арасында алыш белбоо күрөшү боюнча чемпионатта 24 комплект медаль ойнотулган. Бул мелдешти өткөрүүгө мамлекеттик бюджеттен 5 миллион 200 миң акча каражаты бөлүнгөн. Чет жактан келген спортчулардын тамак ашына, транспортко, жатаканасына каржыланган. Бирок бул каражат спортчулар үчүн жетиштүү эмес дешет спорт чеберлери. Мындан улам 40 күндүк окуу машыгууларынан өтүүгө мүмкүнчүлүк түзүлгөн эместиги айтылды. Анан каражат мындай чоң деңгээлдеги мелдешти өткөрүүгө жетишсиз. Аябай эле жетишсиз. Анткени биздин спортчуларыбыз окуу машыгуу жыйынын өткөрө албай калдык. Окуу машыгуу жыйыны жок келип, ушундай даражага жетти. Маселен Түркменистан 40 күн окуу машыгынын жыйынын өткөрүп келди. Өзбекстан 20 күн окуу машыгынын жыйынын өткөрүп, башка мамлекеттер ошо окуу машыгуу жыйындарын өткөрүп келип, күч сынашат. А биздикилер бир күн дагы окуу машыгын өткөрө албай, каражат эми мамлекетибизге дагы карашыбыз керек. Белгилесек, спорттук иш-чара 21 майда башталган. Дене тарбия жана спорт департаментинин басма сөз кызматынын маалыматына ылайык, бул иш-чара 2022 жылдын сентябрында Изник шаарында өтө турган 4-чү дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына тандоонун 2-нчи этабы болуп саналат. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндары Кыргызстандын демилгеси менен 2014 жылдан бери өткөрүлүп келет. Айганыш Туратбек кызы, Белек Мусаев, Ош ТВ. Ардактуу телекөрүүчүлөр, сиздер жогоруда өлкө аймагынан алынган акыркы кабарларга ортоктошуп болдуңуздар. Эми алдыда эфирдин жүрүшүн дүйнө жаңылыктары улантат. Аны менен кесиптешим Айганыш Туратбек кызы тааныштырат. Кесиптеш, саламатсызбы? Сөз сизде. Рахмат, кесиптеш. Ал амалкагынан алынган дүйнөлүк жаңылыктардын топтомун түз эфирде улантабыз. Бизде калып туруңуз.